Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу Токтогул районунун жалпы улакчылары жана күйөрмандары! Сиздерди 2022-жылдын 10-ноябрында Кызыл Өзгөрүш айылында боло турган Молдомусаев Нурдин чоң атабыздын жана Нурдинов Кемелбек атабыздын жаркын элесине арналган аламан торпок улакка чакырабыз. Оюнга Токтогул району боюнча баардык улакчылар катыша алат. Кызыктуу оюн көрсөтүп, баалуу белектердин ээси болуңуздар. Башкы байге — кыл куйрук. Дареги — Кызыл Өзгөрүш айылы. Башталышы саат 10:00. Байланыш үчүн телефон: 0705 95 30 73.